Кубанычын жашыра албай, чакырык уран менен тосуп алышты. Ал тургай алар менен көрүшүүгө да аракет кылган элдин толкунун күч кызматкерлери токтотуп турууга мажбур болушту. Калкым деген жигиттердин кадыры бийик, зобалоо золбук болсун, ура! Сиздерге, эл журтка, коомчулугубузга өзүмдүн ыраазычылыгымды билдиргим келет. Себеби сиздер, биз ушул абакта кармалып турган маалда суугуна карабай, суугуна тоңуп, ысыгына күйүп, жамгырына, карына карабай, ушул кыйналып, кысталып жүрүп, бизди коргогонго аракет жасадыңыздар. Мынакей, полициялар! Элине жараткан берсин бул ата журт. Эл бар экен, жерге калтырып, тепселетпестен коргоп калабыз деп канча далала турдуңар. Мунун баардыгын биз сезип турдук, мунун баардыгын биз көрүп турдук. Мунун баардыгын көрүп, жүрөгүбүздөн, дилибизден оргуп силерге чыгып турду. Урматтуу туугандар, мен сиздерге ушул кылган эмгегиңиздер үчүн, өмүр бою силерге кызмат кылганга ушуга чейин да кызмат кылып келгенбиз, мындан ары дагы элим, жерим, мамлекетим үчүн кызмат кылууга биз ар дайым күчүбүздү үрөйбүз. Талапкерлер келип кетип атат. Өзүңүздөр да көрүп атсаңар керек, ал кишилерге мындай чогулган эмес Нарын эличи, мурунку талапкерлергечи. Азыр мына өзүңүз көрүп турасыз, кандай келип атат элчи, Камчыбек Ташиев келиптир десечи, ушуну биз өңүн бир живой көрүп алалы депчи. Анан бул кишинин патриоттуулугун, өзүнүн эрдигин, мындай бир кыргыздык, кыргыздын духун аябай жакшы алып жүрөт экен да. Ушунчалык ыраазы болобуз. Азыр дагы ушу элдин мнениясы жаман эмес, ушу Камчыбек Ташиевичке барып жолугалы, Камчыбек Ташиевичти колдойлу деп көп кишилер азыр кеп кылып калды да, ушундай мурунку талапкерлерге карагандачы.